Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ар бир таңды жылмайып баштасак, ошол эле таңыбыз аягына чейин жылмаюу жакшы маанай менен уланат экен. Андыктан сиздер ар бир таңды жылмайып улантыңыздар. Биз болсо бүгүн велосипедтердин дүйнөлүк майрамы. Мына ушул майрамды коттоктоп, биз студиябызга өзгөчө конок чакырганбыз. Ал коногубуз боюнча тааныштырып кетсек. Таң эрте өзүнүн велосипедин тээ алыскы болжол менен 5 километр менен таң эрте. Таң эрте 5:00 чалгам, келе атасыз. Ооба, жаңы чыктым деп 5:00 жооп берген. Саат азыр 8:05 өткөндө бизге кирип келди. Ким десеңиздер, бир канча велоспорттун жеңүүчүсү, профессионалдуу велоспортчу жана велооператор Байзаков Канатбай экебиз. Жаңы эле келе жатам деген, келе атабы, карап койчу. Мынакей коногубуз да келип калыптыр студиябызга. Кол чабуу менен тосуп алсак. Мына биздин жөн келбей өзүбүз. Саламатсызбы байке? Кош келдиңиз. Саламатчылык. Таңыңыз менен. Силерди дагы саламатсыңар менен. Жана ошондой эле бүгүнкү майрамыбыз менен куттуктайбыз. Мынакей аргымабыз менен кошо келип бул жакка токтоттуңуз. Эми келиңиз, өзүңүз түрдөн орун алып, кызыктуу маегибизди баштасак. Кандай жетип алдыңыз? Жакшы турдум. Канчада турдуңуз? Негизи уктай албай койдум, 5:00 туруп алыптыр, ошондон бери уктай албай койдум. Негизи эле ушинтип уктай албай коесузбу же эртең эфир дегенде уктай албай койдуңузбу? Эртең эфир дегенде уктай албай койдум, анан 2 күн неспетти тебелек болчусу, ошондуктан баягы эме нагрузка жок болуп энергия көп. Бүгүн эфирге канча убакытта тээп келдиңиз? Канча чакырымды артта калтырдыңыз? Батале бир 20 мүнөт эле кылды эми бул жерге чейин. Учкундан баштап бул жерге чейин 20 мүнөт болду. 20 мүнөт. А негизи ошол учкундан сиздин келе турган дарегиңизден бул жака чейин канча чакырым болот экен? Болжолдо 7-8 болуш керек, 7-8 км. Бул сизге бир болбогон эле кыймыл болуш керек, шашпай келген ошо 20 мүнөт, эгер бат-баттан келсе бир 10 мүнөттөй эле. Жакшы. Канча жылдан бери велосипед тебесиз? Кичинекей кезимден баштап ошо 7-8 жашымда баштап, ошо атам биринчи баягы Аленушка сатып берген, ошону менен баштагам. Ар бир эле адамдын негизи эле сенин да менин да эң биринчи, сиздин дагы эң биринчи велосипед үйрөнгөнүбүз, эң биринчи ким үйрөткөнү эсибизде калат эмеспи? Сизге ким үйрөттү эле жана кантип үйрөндүңүз эле, эмнелерди сүздүңүз эле? Алгачкы эң деген нерселерди айтып берсеңиз. Сосновкага атамдын досторуна келгенбиз, ошонун балдары кичинекей велосипедди тээп жүрүшүптүр. Ошолордон биринчи жолу үйрөнгөнбүз. Ошо жана ортосунда рама кирип алып туруп тепчи эмес белек ошондо. Анан биринчи жолу жыгылганда больницага байкеме барам деп велосипед менен, анан кичинекей мындай заборлор болот, ошону сүзүп туруп баш менен жыгылган болду. Ошондон кийин жакшы тээп баштагам. Сизге ошол аябай чоң мотивация болгондурбайбы? Эсте калып калды көпкө чейин. Жакшы. Айтсаңыз байке, сиз эң узак чакырым канча убакытта каякка баргансыз велосипедиңиз менен? Эң эле көп Ак Түзгө чейин, Бишкектен баштап ошо Ак Түзгө чейин бардым, анан кайра келдим. Ошо жерге чейин бир 120 км, кайра бери 120 км, ошо бир күндө. Ошондо ошонун баарына бир 11 сааттай, 12 сааттай кетти го. 12 сааттай. Өзүңүздү велоспортчу жана велооператор деп калдык да, ошол жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Велооператор деген кандай иш кыласыз, эмне кыласыз, эмнелерди тартасыз дегендей? Мурун музыкант болуп иштечүмүн. Музыкант, анан тамада болуп, анан машина клубтарда баягы сүйлөгөн адам болуп, эмси диджей болуп иштечүмүн. Анан кийин деген тамада болуп иштеп жүрдүм көп, 2 тилде, кыргызча, орусча иштечүмүн. Анан бул велоспортко келгенде бул жерден тартып баарын, анан комментарий кошуп, анан баардык велосообществоларга жиберчүмүн да. Анан кийин карасам эч ким антип жибербечи экен, сүрөттөр эле тартып койчу экен, кээде жөн эле сүйлөп коет, жөн эле тартып коет. Мындай комментарий менен баягы кинодо, документальный фильмде эч ким тартпайт экен, ошону мен тартып калгам. Анан баары эле народный оператор, элдик оператор деп калышты. Демек сиз жандуу үндөйт экенсиз э ошол убакыттардын баарын. Демек сиз баардыгын баштоочулары сиз болгон турбайсызбы? Ооба. Жакшы. Эмнеге MC Канат десе көрсө сөз бул жагында жаткан турбайбы? Ооба, туура. Жакшы. Анан айтсаңыз Канат ага, негизи эле Кыргызстандын жолдорунда ошол велосипед менен жүрүү кандай кыйыныраакпы, кандай тоскоолуктар болот сиздерге, ошол боюнча айтып берсеңиз. Азыр кыйыныраак болуп калды, анткени аябай көп машинелер, автобустар, маршруткалар көп, анан жолдор жок атайын велосипедтерге.
ушо жактан кыйынчылык, ошондуктан биз деген тоого көп барабыз, шаардын ичинен көп айда албайбыз, түтүн көп. Элдер көп тартуурга чыга албайсың жолдо, чыксаң машинеге келер көп ажерге чыга албайсың. Анан ошо ошондой кыйынчылыктар бар. Бизде ушул маселени чечүү үчүн кандай чаралар көрүлүп жатат азыр? Негизи биз угуп атабыз азыр биздин мэр деген приказ бериптир жолдор салып атканда вело жолдор салынат деп. Анан южный магистралда велодор жол бар бизде көп жерде бар негизи токтогулда бар, бирок элдер аны стоянка деп ойлоп машинаны коюп салат да. Анан биз деген баягы уктаганда түшүбүздөн көрөбүз ушул качан ошол машинелерди стоянкадан алып кетишет же штраф кылышат же жанагы бир Италияданбы мэр деген чыгып туруп БТР менен вело жолго койгон машинелерди БТР менен тепселеген бир жолу ошондон кийин эшикке коюп койгон да. Ошону биздин мэр дагы танка менен же БТР менен чыгып турган качан ошондой кылат деп. Ооба, бизге дагы БТР керек экен демек. Керек экен деги. Айтсаңыз сиз негизи эле конок Нурай. Негизи эле кыргыздарда үйгө конок келгенде сөзсүз түрдө үстүндөгү кийимин алып келип коюп кой деп, биз ошону трамес кылып турбуз, кел жонуңуздагы сумканы чечип коюңуз, өзүңүздү эркин сезип. Бул атайын вело рюкзак. Канат агабыз көнүп калган турбайбы, спорттук кийим менен качан болсо даяр жүргөнгө. Бул боюнча айтып берсеңиз, негизи эле велосипед тепкенде ушундай сумкаларды тагыныш керекпи? Өзүнүн сумкалары болобу? Ооба, бул деген анткени айдап баратканда ар бери чайпылат да. Чайпоо баш үчүн ошон үчүн бир жерден бир кармалат, эки жерден камалат. Анан баягы айдаганда эки жактан чайпа албайт да. Анан бул жер атайын мындай тер. Массаждагы болуп кетсе. Терде болбош керек. Тердөөдөн э. Анан куртка алды жак деген мындай шамал кирбеш үчүн алды жак плащевка, а арт жагы болсо мындай сетка болот. Демек кийимди да туура тандаш керек экен. Ооба, туура эмес кийип алса ошо. Тердебеш керек да, эгер тердеп кетсең ооруп каласың. Эч качан велосипед тердебеш керек. Ошондон атайын ушулар жазылат. Бир күндө канча саат велосипед тебесиз сиз? Спортчу катары. Ошо эң эле көп бир күндө тренировка. Орточо. 2-3 саат. 2-3 саат. Канча километр? Эң эле аз болгондо 1 саат болуш керек. Ошондо бир 20-30 километр жөнө жүрүп коюш. Негизи ошол велосипед тепкенде башты дагы ушундай жылуу алыш керекпи? Ооба, анткени шамал үйлөйт, баш айып оорушат, көп баягы велосипед айдагандар билишет. Жакшы. Мынакей ушул велосипед боюнча айтып берсеңиз эмечи, бул кандай велосипед, каяктыкы, канча турат, каяктан алдың дегенде. Кандай велосипедди тандаш керек? Эми велосипедди тандаганда биринчиден размерди карап керек. Велосипедке турганда ошондо алаадан бийик болуш керек да, ошо рама жак, берки жак. Анан кийин деген бул отургучту отурганда бутуңду ылдый кылганда баягы түз болуш керек да педаль. Элдер мындай эле отуруп тебишет да анан тезе ооруйт. Ошондо түз болгондо бут сидушкада отурганда ошондо көп тебесин, бут дагы тезе да оорубайт. Демек ошондо бул сизге кичине кичирээк экен да. Кичинекей экен бул э. Өйдөрөөк бул жерде болуш керек э. Ооба. Бул ошондо 18-чи размер сизге 19-чу размер туура келет. Бул каяктан алдыңыз бул велосипедди? Каяктыкы э. Биздик негизи Индонезия болуш керек да, ошо Giant фирма. Каякта экен ошо жана отуруп эстеп аткам ушу так кресловый Giantпы, чтобы эмеден жазылат. Анан бизде Гергер спортто сатылат. 57 турат, анан мен скидка менен бир 42 алдым болуш керек да, ушундай. 42 скидка болуп аткан. Жакшы. Дисконт бар болчу. Аябай баалуу. Сиздин көп жерге эрте алып барган мыкты арылмаңыз бар турбайбы? Ооба. Негизи эле ушул велосипед тандап атканда башынан эле ушундай кымбат өзгөчөлөрүнө басым жасачу элеңиз? Башында билбечимин аны. Оор экен эме алып аткан баягы оорбу же жеңилби, кандай баягы биринчи кытайскийди алып алганда бир эле айдаганда эле педали сынат, экинчи айдаганда звездочка сынат, үчүнчү айдаганда цепь жыгып калат ошентип. Айра башкасын алып атырат экен. Ошентип ошентип анан баягы чоңойдук билип калдык. Тиги велосипедде негизи велосипедчи адамдын велосипед теберинин алдында эмнесин караш керек биринчи? Велосипедтин эмне эле тетиктери туура түгөл болуш керек? Биринчиден эгер деген сиз жолду караш керексиз, кайсы жерде көп айдайсыз. Эгер деген сиз деген
жарымы асфальт, жарымы жаман жол болсо ушундай аласыз. Биринчи амортизатор ошо алдыңкы. Эки амортизатор болсо ал оор болуп калат батайдаганга. Толго бирок жеңил да, анткени жумшак болот. Шаарга айдемесеңер ушундай же бир амортизатор, же амортизатор жок. Бул болсо амортизаторду баягы иштетсе болот, иштетпей деле койсо болот мынтип. Эмеси бар, блокировкасы бар. Ошону караш керек, анан жана айткандай размер, анан эмени дөңгөлөктү. Канчалык ичке болсо ошончолук жеңил кетет. Канчалык калың болсо ошончолук оор кетет. Бирок тоого жакшы ба. Тоодо секиртип, секиртип айтат го, даунхил деп коет. Адреналин алыш үчүн, э? Ооба, адреналин алыш үчүн. Даунхил деп коет. Даунхилный спорт вело ал деген. Ошо жана тоодо учуп, мындай эметип, секиртип, айланып айдашат. Алардын спорттун түрү. Ооба. Сиз учурда эмне менен алектенип жатасыз? Кайсыл фестивалдерге даярданып жатасыз, турнирлерге десем болот? Азыр биз деген ошо марафонго даярданып атабыз, жана Актүзгө барып келдик деп атпайбызбы? Ошо Актүзгө баргантабыз, биздин руководителдер ошол жерди даярдап атышат да азыр эми. Кандай маршрут, кайсы маршрут менен барат экенбиз ошону азырынча билбейбиз, бирок 9-нда эң жакын ошол маршрут болот биздики. Жакшы. Негизи эле айтсаңыз, буга чейин канча марафондорго катышып, кандай сыйлыктарды алдыңыздар? Жана чет өлкөлөргө чыгып дагы марафондорго катыштыңыздарбы? Эми чет өлкөгө барган жокмун, Кыргызстандын ичинде эле. Көлгө барабыз, көлдү тегеренебиз, анан тоого барабыз, тоого чейин ким биринчи барат, биринчи келет. Анан көл торго барабыз, көл тордон ылдый ким биринчи түшөт ошолордон баягы. Эми көп жерден биринчи алып калабыз, анан аябай эле жаш балдар көп болуп калганда биз эми баягы чоңдорго шашпай артынан аларды алдыга салып, ооба, аларды алдыга салып эметип, анан алар менен жараштырып биринчи келип калсаң таарынып калышат да, байкем сиздин жашыңыз дагы бар, анан ичиңиз дагы бар, анан кантип биринчи келдиңиз деп. Опыт деп айтабыз, анткени жаш кезден баштап чөп ташычубуз да. 13 километр үйдө эки килтеген чөптү коесуң, ал эки багаж болчу, артында астында. Астына килтеген пресс чөп, артына бир пресс чөптү байласың да анан 13 километр үйдө кетесиң. Ошо жайла таташып чыкчумун чөптү. Техникада негизи мисалы машина айдап баратканда сөзсүз түрдө жанында аптечка болуш керек эмеспи? Мисалы велосипед тээп бара жатканда бир кандайбир көйгөй болуп калса, же болбосо орусча айтканда травма алып калсаңыз, биринчи жардамды эмне менен көрсөтөсүз? Бул байкап турсам, бул жакта эч кандай аптечка жок экен да. Азыр мен гранат чеч салым атайын. Бар беле? Бул жерде мына сумка бар, мага атайын деп сумкасы. Анан бул жерде эки мындай кожо сумкасы бар. Аны чечип койдум, анткени көчө аябай велосипедди тазалап прямой эфирге чыгам деп майлап жалтыратып. Анан негизи бизде профессионалдар мына канчалык аз болсо жеңил, ошончолук жеңил, канчалык көп койсоң ошончолук профессионал место болот да. Анан ошондон прямой эфирге эчтекени койбой келдим. Бул жерде мына фонарик, 4 батарея бар, ушуну дагы айтышат эмне сен оор кылып салгансың деп. Ошо анан аптечка болуш керек. Болуш керек. Биз деген сөзсүз түрдө йод, перекис водорода, анан лейкопластыр, вата. Ошолорду алып жүрөбүз. Велосипед тээп жүргөн адам велосипедин гана эмес, бул кийимдерге да көңүл бөлүш керек деп калдыңыз. Сиздин өзүңүздүн кийимдериңиз менен тааныштырып кетсеңиз, булар эмнелер, кандай тандаш керек? Биринчи орунда ички кийимди кандай тандаш керек? Ички кийим деген ушундан плотно ошо 100% дем алыш керек. Дене жанагы синтетика ошо да 100%. Анткени хэ болсо суу болуп калат. Бул деген синтетика деген обтягивающий болуш керек мынчи. Анткени терден тышка чыгат да. А мындай бүлбүлөп турса ичте калат тер. Бул тышка чыгат, тышка чыкканда шамал деген бир заматтар урап турат да муну. Катуу тер дебейсиң да. Бул кийин кийин атайын ушул алдым, анткени көп велоспорт билген адамдар бул билишет ошо. Ал кичине суук болсо эгер бул менен жүрө бересиң да, кичине суук болсо буну кийесиң алдында, анткени бул шамалды аябай болуп кармайт, бул площовка. Анан кийин арт жагы болсо мынакей сетка. Сетка арт жагы тир дебейт, анткени артка шамал көп барбайт да. Анан кийин деген перчатка болуш керек. Перчатка анткени баягы жыгылганда эң биринчи баягы кол менен таянып келебиз да, ошону дайыма алакандар же болбосо бул тыштар эметет, тытылат. Ошондо ооба перчатка кийсең эметет. Анан күзгү, мындай күзгү бар, жөн жүргөндө мындай кубасаң эметпейт. Анан кийин баягы велосипедке отурганда муну коесуң да, каалагандай эметесиң. Артты мындай айдап бара турганда карасаң болот да. Машина келет атабы, кайсыл жактан кийишип атат, бардыгы жакшы. Эң ошол, анан бул дагы өзүнчө, анткени бул футболкада мынакей будагы алынат, ысып кеткенде анан коесуң, кол аябай күйөт. Күнгө барып атканда аябай күйөт, анан шамал,
Анан суук болгондо дагы колго жаман, анткени бул чыкканактарга суук тийсе кийин айдап баратканда кадимкидей эле чыкканактар ооруйт. Жаш улгайып калганда ооруйт десе. Жаш кезде уже аябай аябай шама болуп жана мотоциклисттер бар да алар ушул колдорун тизелер ооруйт. Анан тизеге атайын мындай накалинг так болушун кийиш керек, анткени эң эле бул велосипедде кыймылдаган нерсе уш жер. Анан эгер уш жер муздап турса, уш жерге суу келбейт. Анан атайын жанагы хандречин деп коет, ал деген майлап турат суставты. Эгер муздак болсо ошол келбей калат. Анан тизе ооруп баштайт, көп айта албайсың. А бул жер ысык болуп турса, жабык болуп турса, анда көп айтасың, көп жүрөсүң. Анан тизе да оорубайт. А жаштар билбейт да, бир эки айда айтты, тизе ооруп эле, и бизди кандай албайсыңар, кантип айтасыңар деп анан, ай тизе жылуулаш керек деп. Жакшы. Айтсаңыз канат ага, ушул формалардын баардыгын Бишкектин кайсы жеринен тапса болот? Бишкекте кайсы жерден аласыз негизи? Гергер спортто бар, вело лидер де бар. Мирида магазин ачылган, ошол жерде бар болуш керек. Бирок эң эле көп ошо Гергер спортто. А анан эме бар? Германиянын жанагы магазиндери бар, эмне койчу эле ошолор. Гараж биле, ушундай бир сеть магазинов бар. Ошол жерде дагы тапса болот. Жакшы. Эми Канат ага, сизге бул биздин акыркы суроолорубуз болсун. Логикалык суроолор. Сиз азыр узактан бери канча чакырымды басып келдиңиз? Ошол эле учурда мээңизди эс алдырып, аябай сергитип, ойготуп келдиңиз деген ойдобуз. Ал эми ошол биздин логикалык бир нече суроолорубузду берип көрөлү. Бир аз эле логиканыңызды иштетип койсоңуз, буларды сиз оңой эле табасыз деген ишенимдебиз. Анда кеттик. Кандай иштен, кандай идиштен тамак иче албайбыз? Биз кандай идиштен тамак иче албайбыз? Эми идиштен эмне койчу эле? Эчтеке жок идиштен. Туура айтасыз. Ичинде эчтеке жок. Биз бош идиштен тамак иче албайбыз экенбиз. Экинчисин мен берейин. Экинчисин мен берейин. Кайсыл айда аялдар аз сүйлөйт дейт. Ушундай бир кызыктуу логикалык суроо бар экен. Сизге да кызыктуу болсо керек. Толгон айда, анткени уктап атышат да баары. Уктаганда сүйлөй албагат да. Кандай болду? Жоо, бул февраль айында экен, анткени 28 күн бар да февральда. Ооба. Кийинкиси болсун, адамдар менен унаалар жана велосипедтер басып өтүүчү жаныбар кандай аталат? Адамдар, унаалар жана велосипедтер басып өтүүчү жаныбар кандай деп аталат? Биз жолдон өтөбүз. Сиз деги эле азыр эртең мененки Учкундан 20 мүнөткө келдим дедиңизби? 20 мүнөттө ойлойм 1 2 3 1 7 8ти басып өтсөңүз керек ошол жаныбардын үстүнөн тебелеп атайын велосипедтин үстүн дөңгөлөктөрү менен. Кумурска? Жок. Сиз ал турганда кээде токтоп, анан алар өтүп кеткенден кийин анан өтөсүз да. Пешеходбу же машинаби? Азыр биз дагы жакындап өтүп кеттиңиз. Жардам берели. Анын өңөтүүсү ак жана карадан түзүлөт. Сарысы да болушу мүмкүн. Эми пешеходный переходтор. Зебра десеңиз. Зебра. Туура. Дагы бир кийинкисин айталы. Адам аны иштегенин каалайт. Бирок иштеген кезде ачууланып өчүрүүгө шашылат. Светофор. Жок. Негизи адам анын иштешин каалайт экен да, өзү коет экен. Анан ал иштегенден кийин кайра өчүргөнгө шашылат экен. Сиз өзүңүз эртең менен мисалы айтып турасыз, эмне жардам берет? Чарчап келдиңиз мисалы, чарчап келдиңиз, кой эртең эрте туруш керек деп калдыңыз да? Саат. Ошондо? Будильник. Будильник, туура. Туура. Кийинкисин мен берейин. Жакшы подсказка берип атасыңар да, айтып атам. Өтө жакын берип койдук окшойт, э? Бардык табыш. Анда азыр кыйнайын анда сизди. Аны жерден көтөрүүгө оңой экен. Жерден көтөрүүгө оңой экен. Ыргытуу кыйын экен бирок. Эмнени оңой алып туруп ыргытканда кыйналасыз? Лай. Лай. Жок. Ыргытсаң болду калат. Жарымы. Ыргытуу кыйын экен. Дагы ушул сыяктуу ойлонуп көрүңүз. Жеңил эле көтөрө алат экенсиз да, ыргытуу аябай кыйын болот экен. Жерден э? Ыргыталбай кыйналып тердеп ыргытат экенсиз. Бул эмне болушу мүмкүн? Сиз өзүңүз каяктан болосуз? Балыкчы. Балыкчы. Демек балыкчыда ал нерсе жок экен, э? Болуштуру мүмкүн. Көбүнчө буну таңгак кылып таңып алып, анан алып барышат, бул өзү өсөт, аппак болуп өсөт. Бирок баштары кичинекей.
Муну менен көп нерсе жасайт, э, апаларыбыз. Токтот. Байкөстү бир аз ойлонтойлу, кыйна эле эртең менен. Койдун жүн эмес пе? Айбай жакындады, айбай жакындады. Ушул багыт менен кетерсеңиз, бакыт таап аласыз. Койдун эмес эмес пе? Жок. Каткоттору? Жок. Каны ыргытуу оңой эле. Кыйындап атпайлы. Көтөргөм. Байкеге багыт берип коелу, сиз айттыңыз койдун жүнү деп. Ооба. Ошодон дагы бир аз өтсөңүз болот. Негизи бул нерсе менен көбүнчө журкан жасашат, журкандын ичине салышат. Ошондой эле подушкаларга салышат. Эмне эле? Канаттар мүмкүн? Канаттар эмнелер? Сиз дээрлик таптыңыз десек болот, бул пахта. Жерден алыш оңой, ошондо ыргытыш кыйын болот экен. Керектүү нерсе дагы келет. Бирок негизи байке деле туура айтты деп эсептейм, анткени жүндү дагы, канатты дагы ыргытуу аябай кыйын. Бул сизге акыркысы болсун. Чийки түрүндө жебейт, бышкан соң таштандыга ыргытат. Чийки түрүндө жебейт экенбиз, бирок аны бышырып жебей кайра таштандыга ыргытат. Сиз тамак жасаганды жакшы көрөсүзбү? Жакшы көрөм. Демек тамактын билет окшойт мындай. Сиз аны бир тамактын жакшы бир даамы чыгыш үчүн кошосуз да ошонучу. Көбүнчө салаттарга кошосуз. Кышкы салаттарды жасап атканда. Тустуу майды жейбиз да биз. Майнез. Чийки түрүндө бышырып туруп ыргытып жүрөсүз да. Биз аябай жардам берип атабыз. Байкени тердетердик. Сиз чечинсеңиз болот. Жана пловду курганда эме пиязды коштурупчу, анан куруктурун ыртып жетип карарып туруп. Жок, ал эмес. Чыкты чыгарып туруп ыртып жетип. Өсүмдүк. Өсүмдүк. Мындай да коюмбу? Мындай да коюмбу? Байкен дагы тердетели, дагы бир аз тери чыгып келе жатат. Кара терге түшүрөлү. Өңгү жашыл. Биз бирок көп эле тамактарга кошо бербейбиз муну. Айрым-айрым тамактарга кошобуз. Көптөрү даамын жаман көрсө, лавровый лист. Туктура. Ох. Беш. Бүгүн куттуктайбыз. Бүгүн сизди биз жеңүүчү деп таптык. Анткени сиз баардык суроолорубузга жооп бердиңиз. Азаматсыз. Ал эми биз сизге даярдап койгон белегибиз бар. Мынакей ушундай жашынакай китептерди биз сизге белекке беребиз. Сиздин жээндериңиз, инилериңиз болуш керек. Мына ошолор каникулга чыгышты. Каникулда ушундай жашынакай китептерди окуп берип, анын билимине билим кошуп, жан дүйнөсүн, мындай урук дүйнөсүн азыктандырыңыз десек. Же болбосо 2 күн мурдагы 1 июндагы балдар күнүнө белек бербей жетишпей калсаңыз, тоодо велосипед тээп же өзүңүздүн иштериңиз менен жетишпей калсаңыз, дал ушул 2 кичинекей китепти белекке берип коюңуз. Чоң рахмат. Жөн гана белекке берип койбостон күндө жок дегенде 1 саат 15 мүнөт 20 мүнөт окуп берсеңиз да аябай пайдалуу болот деп ойлойм. Мен сизден сурап турам, окудуңузбу деп. Сүйлөштүк. Отчет берип турам. Жакшы, анда мынакей убакыт бөлүп аргымаңыз менен келип бизге ушундай жашынакай маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат айтабыз. Күнүңүз ийгиликтүү улансын. Эгерде көрүүчүлөргө өзүңүз кайрыла турган сөздөрүңүз бар болсо, жаш велоспортчуларга айта турган сөздөрүңүз болсо, учурдан пайдаланып 2 камераны карап айта алсаңыздар болот. Сизге эркин микрофон анда. Чоң сураныч, жаш кезден баштап спорт менен машык кыла. Жалгыз эле велосипед эмес, бирок негизи элдин баары велосипедке отурса, анда абабыз да таза болот, ден соолук да жакшы болот, анан машинелер да азаят, анан ден соолугубуз да көбөйөт да, анан ким билет, может элибиз да көбөйөт, анткени бул аябай ден соолукка жакшы нерсе да, пайдалуу. Баарыңардан суранам, негизи кыргыз элим баарыбыз спорт менен машыгалы, анан туура тамактанып, ички тышкы дүйнөнү тазалап, биринчиден баарына ыйман, сабырдуулук, анан ден соолук. Чоң рахмат. Рахмат сизге дагы, айтканыңыздын баардыгы орундалсын, ишке ашсын. Ал эми биз программабызды алдын карай улантабыз. Ушундай кызыктуу, жагымдуу, пайдалуу маегибиздин соңун жагымдуу музыка чыгарма. Сөзсүз түрдө жагымдуу маектен кийин сөзсүз түрдө жагымдуу музыка беришибиз керек. Андыктан алдыңыздарга жагымдуу музыка.